Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз телефондо VPS Office приложениясы аркылуу презентация жасоо. Эгерде бизде ноутбук жок боло турган болсо, ушул VPS Office аркылуу презентация жасап алсак болот. Ал үчүн приложенияны Play Market'тен VPS Office деген приложенияны орнотобуз. Ушул приложение, андан кийин ушул приложенияга киребиз. Жаңы документ түзүү үчүн бул жерден плюсту басабыз. Плюсту басканыбызда бизден ушундай чыгат. Эгерде Word'дө жазуу керек болсо, документ деген тандайбыз. Презентация жасоо үчүн презентация, Excel'де жазуу үчүн электронная таблица деген тандайбыз. Сканер кылуу үчүн сканерди тандайбыз. Записке жазуу үчүн записканы, PDF форматына өткөрүү керек болсо ушуну тандайбыз. Биз презентация деген тандайык. Тандаганыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден пусто дегенди тандайбыз. Тандасак бизге барак ачылат. Бул жерден бул тексттерди өчүрүү үчүн ушул текстти басып, бир аз басып турсак өйдө жактан меню чыгат. Удалить этиш үчүн ушуну басабыз, корзинаны. Бассак текст өчөт, экинчисинен басып турсак меню чыгат, удалить этебиз. Бул баракка фон коюу үчүн төмөн жактан рисунок дегенди тандайбыз. Рисунок деген тандасак, бул жактан фон чыгат. Биз ушул фонду тандасак, ушундай болуп чыгат. Бул фонду коюу үчүн өйдө жакта, оң жакта тегерекче бар. Ошо тегерекчени басабыз. Бассак төмөн жактан OK деген жазуу чыгат. Ошол OK деген жазууду басып койсок, бул жака фон коюлат. Муну каалагандай кылып чоңойтуп, кичирейтип алабыз. Андан кийин бул жерге текст кошуу үчүн төмөн жактан ушуну басабыз. Ушуну бассак меню чыгат. Бул жерден мына бардык менюлар бар. Бул жерден вставить дегенди тандайбыз. Вставить дегенди тандасак, бул жактан дагы менюлар чыгат. Текст кошуу үчүн надпись, фигураларды кошуу үчүн фигура, таблица кошуу үчүн таблица, диаграмма, музыкаларды кошсок болот. Мисалы үчүн, бул жерге музыка кошуу үчүн аудио дегенди бассак, бул жактан биздин телефонубуздагы музыкалар бул жакка чыгат. Бул жактан өзүбүзгө жаккан музыканы койсок болот. Мисалы үчүн, мен бул жерден издеп коеюн. Мына ушул музыканы коеюн. Тандагандан кийин өйдө жакта готово деген бар. Ошону басып коебуз. Бассак, мына бул жака музыка коюлду. Буну каалаган жагыбызга барактын жылдырып коебуз. Андан кийин бул баракка текст кошуу үчүн кайра эле ушуну басабыз. Бассак менюлар чыгат. Бул жерден вставить деген тандайбыз. Бул жерде өйдө жакка барсак, надпись деген бар. Мына надпись дегенди басабыз. Бассак ушундай болуп чыгат. Бул жерге жазуу үчүн ушу жерге колубузду тийгизип койсок меню чыгат. Бул жерден правка дегенди тандасак, курсор пайда болот экранда. Курсор пайда болду. Бул жерден каалагандай кылып өзгөртүп алсак болот. Мисалы үчүн по центру ортодон жазалы. Бул жерден түсүн өзгөртүп алсак болот тексттин. Мисалы үчүн бассак цветтер чыгат. Мисалы, кызыл жазуу менен жаза турган болсок, кызылды тандайбыз. Андан азат басып койсок жок болот. Бул жерге дагы колубузду тийгизсек клавиатура чыгат. Сабактын, мисалы, сабактын темасы деп жазайын. Сабактын темасы кош чекит натуралдык сандар. Натуралдык сандар. Андан кийин барактын башка жерине колубузду тийгизип койсок ушундай болот. Кайра ошо текстке колубузду тийгизсек белгиленет. Бул жерден өлчөмдөрүн өзгөртүп койсок болот.
кайра ушуну тандайбыз. Тандаганыбызда ушундай болуп чыгат. Размер деген жерден өлчөмүн өзгөртөбүз. Бул жерден шрифти тандайбыз. Бул жерден курсив, полужирный, асты сызылган боюнча жазсак болот. Бул жерден түстөрүн тандасак болот. Бул жерден интервал. Бул ушундай кылып иштесек болот. Мисалы үчүн размер деп туруп, мисалы мен 48 размерди тандайын. Анан муну жылдырып чоңойтуп койсок болот. Барактын каалаган жерине жылдырып алсак болот. Мисалы ушундай кылып кайра назатты басып коем. Бул жерден назатты басып коем. Бассам ушундай болуп чыгат. Кийинки баракты кошуу үчүн кайра назатты басып, бул жерден плюсту басамын. Плюсту бассам ушундай болуп чыгат. Бул жерден ушул бес офис дегенди тандайбыз. Тандасак, мына экинчи барак болду. Бул жерден дагы сөз текстти өчүрүп таштасак болот, же ушул бойдон жазсак дагы болот. Басып турсак меню чыгат, удалить. Басып турсак меню чыгат, удалить. Бул жака фон коюу үчүн төмөн жактан рисунок дегенди тандайбыз. Тандасак мына фон чыгат. Бул жерден өзүбүзгө жакканын тандап коебуз. Мисалы ушуну тандайбыз. Кайра жогору жакта тегерекче бар. Ошону басабыз. Төмөн жакта окей деген бар. Ошону басып коебуз. Бассак ушундай болуп коюлат. Муну каалаган жерге жылдырып алсак болот. Бул жерге текст кошуу үчүн кайра бул жерден ушуну тандайбыз. Ушуну тандасак менюлар чыгат. Бул жерден ставить дегенди бассак менюлар чыгат. Фигура кошуш үчүн ушул жерди бассак фигуралар чыгат. Ар кандай фигураларды сызсак болот. Бул жерден жана айткандай эле ар кандай нерселерди кошсок болот. Бул жерден надпись дегенди басабыз. Муну жылдырып алып туруп, бул жерге колубузду тийгизсек меню чыгат. Правка дейбиз. Курсор пайда болот. Аныктамасын жазып коебуз. Мисалы үчүн буюмдарды саноодо колдонулуучу сандар натуралдык сандар деп аталат. Натуралдык сандар деп аталат. Натуралдык сандар деп аталат. Ушундай кылып жазып туруп, клавиатураны жок кылабыз. Экранын пустой жерине колубузду тийгизип туруп, кайра ошол жерге алып барсак белгиленет. Каалаган жерге жылдырып коебуз. Мисалы үчүн бул жерге жазып койсок дагы болот. Бул жерден по центру кылсак дагы болот. Мына түстөрүн өзгөртүп койсок болот. Кайра бул жерден ушуну бассак меню чыгат. Мына бул жерден размерди өзгөртсөк болот. Жирный кылып койсок болот. Мисалы бул жерден сары кылып же көк кылып коелу. Мына өзгөртүп койсок болот. Андан кийин бул барактарга переход кошсок болот. Переход кошуу үчүн биринчини белгиледик. Мына белгилегенден кийин кайра ушуну басабыз. Бассак меню чыгат. Бул жерден переходу дегенди тандасак, мына переходдор чыгат. Мисалы бул жерден өзүбүзгө жаккан переходду тандайбыз. Мына ушундай болду. Андан кийин экинчи баракты тандайбыз дагы. Буга дагы переход кошсок болот басып туруп. Мисалы бул жерден блеск деп койсом, мына ушундай кылып тандап алсак болот. Кайра назат кылабыз. Андан кийин бул жерде ушул белгини басканыбызда менюлар чыгып атат. Бул жерден мына переход, дизайн, ар кандай нерселерди кошуп алсак болот. Эми презентацияны иштеп бүткөндөн кийин бул жерден кайра ушу белгини басабыз.
Бул жерден сактоо үчүн файл дегенди тандайбыз. Бул жерден сактоо үчүн сохранить как дегенди басабыз. Бассак ушундай бизден память сурайт. Биз сактоо үчүн бул жерди басабыз памятты. Мисалы үчүн мен ушу documents дегендин ичинде сактайм. Ошону басам. Сабактын темасы бул жерден атын өзгөртүп койсок болот өзүбүз каалагандай кылып. Мисалы үчүн натуралдык сандар деп коеюн. Натуралдык сандар деп өзгөртүп туруп сохранить дегенди басып коебуз. Сохранить дегенди бассак, мына сакталды. Биздин презентациябыз даяр болду. Бул жерден чыгабыз. Телефондун памятына кирсек, мына My File дегенге кирсек, бул жерден память устройства. Бул жерден Documents дегенди бассак, мына натуралдык сандар деп сакталды. Ушуну бассак, биздин слайд ачылат. Бул жерден реклама чыга турган болсо X'ти басып коебуз. Реклама жок болду. Бул жерден кайра ушул менюну басабыз. Бул жерден слайды дегенди бассак, мына слайды дегенди бассак, ушундай болуп чыгат. Бул жерден первая страница дегенди бассак, слайд шоу болуп көрсөтүлөт. Мисалы басып көрөлү. Мына ушундай болуп чыгат. Экранды сол тарапка сүрсөк, экинчи барак чыгат. Эгерде экранды оң тарапка сүрүп койсок, биринчи бетке кайтат. Сүргөндө сары белги пайда болуп атат го, демек сол тарапка сүрүлдү. Мына слайд иштеп атат. Ушундай кылып телефондон эле слайдтарды жасап алсак дагы болот. Эгерде музыканы кое турган болсок, колонканы азыр биринчиге кайтып көрөлү. Play деген колонканын сүрөтүн бассак, play деген белги чыгат, ошону басып койсок, музыка коюлду. Биринчи барак эле коюлган бул музыка. Ушундай кылып иштесек болот.